Бул бирдей эле кишилердин экөө тең бала кезинде архитектор болууну самашчу. Бара бара алардын кыялданган кесипке болгон багыты эки айрылыш жолго түшкөн. Келгиле, убакытты артка түрдүрүп, ушул жылдар аралыгында эмнелер болуп өткөнүн карап көрөбүз. Мен архитектор болгум келет. Колумдан баары келет. Керемет. Не пропадешь. Баары келет. Жакшы болмок. Жакшы болмок. Изилдөөлөр көрсөткөндөй, кыздар көбүнчө билим берүү, саламаттык сактоо жана тейлөө адистиктерин тандашат. Азыр бул кесиптердин ээлери өтө аз айлык алышат. Кесип тандоого коомдогу стереотиптер абдан таасир этет. Бирок биз аны өзгөртө алабыз. Келгиле, дубал эмес, тепкич курабыз. Кыздардын дагы, балдардын дагы, деги эле адам тагдырын стереотиптер чечпеши керек.